30 августта Талас районунун Көгөй айылында жана Бакай Ата районунун Акназар айыл өкмөтүндө жайыттарды жана мал чарбасын башкарууну жакшыртуу долбоорунун негизинде Дүйнөлүк банктын айыл чарбасы боюнча баш кадиси Питер Гудмен жана бир катар долбоордун ишкерлери Таласка иш сапарлар менен келишти. Бул жакка келгендердин максаты проектилердин орто мөөнөтүндөгү текшерүүчү миссия болуп эсептелет. Бул убакка чейин кандай прогресске жетишти, проекттин алдында жана проект аяктаганга чейин айтылган иштер аткарылабы же жокпу, эгерде жетишпей кала турган болсо, кандай өзгөрүүлөрдү киргизиш керек экенин пландап келгенин кошумчалады. So up until now we've been trying to focus on making sure that there's a good team of pastoral advisors to advise giant committees on preparing their plans. Анан ушуга чейин биз берип келген жардам мындай болду да, биз ар бир жайыт комитетке баягы жайыт консультанттарын табып бердик, алардын жумуш акысын төлөп бердик. Эми алар жайыт комитеттерге ушу баягы айткан пландарды жакшы туура түзүп бериш, жардам бериш керек. And putting in place contracts between private vets and pasture committees to help them do their animal health planning and making sure that helping them implement those plans to make sure that the animals are vaccinated and also other things like making sure they've been properly wormed and so on. Анан баягы башка жагын айттык го дагы малдын ден соолугу жөнүндө. Ал жактан дагы биз ушу жайыт комитеттерге баягы ветеринарлар менен иштегенге жардам берип атабыз. Ал ветеринарлар дагы эле ошо малдын ден соолугу жакшыртуу коргош үчүн дагы атайын пландарды түзүшөт. Ал пландын ичинде вакцинацияны өз убагында туура алып баруу, анан дагы дегельминтизация деген курту баягы эмелерди малды дагы аларды тазалаш үчүн кандай иш чара көрсөтүлүш керек болсо ошолорду дагы ветеринарлар жардам беришет, пландаштырып ишке ашууга. So the team has made really good progress on this, but there's still an enormous amount of work to do. Биздин проекттин командасы буга чейин жакшы иштеп келди, көп иш-чараларды жасап келди, бирок дагы эле жасай турган жумуштар көп. Проекти Дүйнөлүк банктын директорлору 2014 жылы кабыл алышып, 2015 жылы иштей баштап, дагы 1,5 жылга чейин уланат. Бул проекттин жалпы кызыкчылыгы жайыт комитеттин жайытты жакшыртууну пландап чыгуу, жайыт комитеттер алардын болгон малына жетиштүү тоют барбы же жокпу, ошого жараша кандай иш-чаралар көрүлүшү керектигин. Мисалы, өтө көп пайдаланган жайыттар бузулуп кетиши мүмкүн. Дал ушундай кырдаалда кантип алдын алуу керектигин пландоо зарыл экенин билдирди. And so when we're sure that there's really good plans for pasture improvement and animal health in place, then we can make the infrastructure investments. But we don't just, this project is intended to be more than just making infrastructure investments. We want to make sure that the pastures are managed technically very well. Okay. Анан биз баары инфраструктура деген билесиңер да, жолдорду, көпүрлөргө жөн эле ошолорду оңдогонго акча бөлүп бербей эле, биринчи биз ошо жайыттын планын көргүзгөлөт, жакшынакай иштеп чыгарышты ошо пландарды. Анан ден соолук, малдын ден соолук пландарын дагы жакшы туура иштеп чыккан көргөндөн кийин гана ошо инфраструктурага биз гранттарды бере баштайбыз. Эмне дегенде, грантты жөн эле берип койсок, ошо жолдорду, көпүрлөрдү оңдоп кетип, анан жайыттарды жакшыртуу жөнүндө элдер унутуп коюп атышат. Же болбосо малдын дагы ден соолугун оңдогонго көп көңүл бурбай коюп атышат. Ушу алар ойлошот экен, ушу биз жолду, көпүрөнү оңдосок элек болду деп. Бирок ал жетиштүү эмес, ошон үчүн башка жактарды дагы айтып кеткен пландарды дагы түзүш керек биринчи. Жайыттарды жакшыртуу максатында жалгыз эле инфраструктурага жардам берүүдөн тышкары, башка нерселерге да жардам берүүгө кызыктар. Мисалы, малмаларды салып берүүгө аракеттер жасалып каралып жатканын Питер Гудмен кошумчалады.